Саламатсыздарбы! Эмесе, Кеошондо программасы. Дүйшөмбү шаарында бүгүн Жамааттык коопсуздук келишимине кирген мамлекеттердин коопсуздук кеңештеринин катчыларынын жыйыны болуп өттү. Ага Тажикстан менен Кыргызстандан да өкүлдөрү катышты. Бирок эки мамлекет ортосунда азыр чатак чыгууда. Ворух анклавынын айланасында бүгүн ок атышуу да болду. Чатак болсо түндө таңга жуук башталган. 29-апрель күнү эртең менен саат 5:45тер чамасында тажик тараптан кыргыз Баткен районунун Көк Таш айылындагы аскер бөлүгүнө карай ок атылган. Андан соң баягы Ош — Исфана жолун айланып өтүүчү жолдон өткөн автоунааларга тажик тараптын Майский айылындагы элдери таш атууларды атып, анан ошо менен эле бирдей окторду чыгара башташкан. Эки тарап бири бирин провокация уюштурду деп күнөөлөп жатат. Тажикстандын УКМКсы Ак Суу дарыясында суу бөлүштүрүүчү станцияны кыргыз тарап күч менен басып алууда деп чыкты. Кыргыз тарап болсо аны илгертен өзүнүкү деп эсептеп келген. Кыргыз чек арачыларынын айтымында, кечээ күнү тажик кызматтары ал жерге видеокамера орното баштаган. Биринчи ок кыргыз жаранынын көзүнө тийген. Ошол ситуациядан улам Көк Таш айылынын 30 жаштагы тургунунун көзүнө ок тийип, ал жергиликтүү ооруканага кайрылган. Көк Таш айылынын элинин коопсуздугун сактоо максатында милиция кызматкерлери азыркы күндө күчөтүлгөн тартипте иш алып барып, абалды турукташтырууга аракет жасашып жатат. 28-апрель күнү үч адам жаратылган, ал эми бүгүн бир адам жаратылган. Андан бери ок тийип жабыркагандардын саны эки тараптан тең 10го жетип калды. Тажик чек арачылары кыргыз тарапты миномет менен дагы атууда. Президент Садыр Жапаров Коопсуздук кеңешинин чукул жыйынын өткөрдү. Германияга дарыланууга кечээ күнү кеткен Камчыбек Ташиев кайра кайтып келүүдө. Жогорку Кеңеш дагы жабык жыйын өткөрдү. Маселе кыргыз тарап Головной деп аталган суу бөлүштүрүүчү станциянын тажик тарапка өткөнүн мурда уккан эмес. Мына, Марипов алдырдык деген суунун башы мына. Кайырма каналы. Ушул жерде тажик кыргыз уруш болуп атат. Жеткизгиле Ташиев менен Садыр Жапаровго. Тажиктер, көрдүңөрбү наркы бетте? Мынауга Марипов жооп берсин, мына кайырма сууга келип. Кайырма каналынын башы тажик тарапка өтүп кеткенин алгачкы жолу 3-февралда премьерлик кызматка бекип жатканда Жогорку Кеңештин сессиясында Улукбек Марипов айткан. Ак Суу дарыясы Кыргызстанда башталып, Ворух анклавына кирип, кайра чыгат. Кайырма каналы ал дарыядан Көк Таш айылынын жанынан бөлүнүп чыгып, Чорку тажик айылынын жанынан өтүп, андан соң Исфана — Баткен жолун бойлоп, Кыргызстандын аймагындагы Төрткүл суу сактагычына куят. Баткенде Төрткүл суу сактагычына келген каналдын башындагы, тилекке каршы, алдырыптырбыз. Мен бул боюнча дагы тактадым. Бул жерде стратегиялык маселелер бар и жана айткан жол боюнча дагы биз чечишибиз керек. Анткени ал жерде бир эки маселе бар, билесиз, жанагы анклавтар боюнча. Мүмкүн, мурдагы жетекчилер бул каналдын башын тажиктерге өткөрүп берүү келишимине кол коюп салган. Андай болбогондо Марипов ал тууралуу сүйлөбөйт эле. Бирок жергиликтүү эл аны билбегендиктен, эки тарап тең аны өзүнүкү деп эсептейт. Тажиктер Кыргызстанды жашыруун макулдашууларды элге жайып жиберет деп күнөөлөйт. Анткени менен антпегенде кийин андан да чоң маселе чыгышы мүмкүн. Бирок кандай болгон учурда да эң көп карапайым калк жапа чегүүдө. Саат 3төн бери уктаганыбыз жок. Ок атуу болуп жатат төгөрөгүбүздөн. Биз эң бир оорчундуу жерденбиз. Точка шетте. Точканы ошо биздин атырабыздан автоматтыкы дагы чыгып атат, шиферларыбызга атып атат, үйгө атып атат. Бир балабызды сабап, ок тийген экен, Лейлекке алып кетти дейт, көрө албадык. Былтыр бир баласын ошентип уруп таштап, энеси билбейт бечара. Маселе курчуп баратат. Депутаттар эки президент жолугуп, маселени бир жаңсыл кылсын деген талап коюуда. Кеп ошондо, саламатта калыңыздар.